Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана ошондой эле алыскы жактан көрүп жаткан мекендештер! Биз сиздерге аралаш унаалардын бааларын көрсөтмөкчүбүз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. 2003 жылы чыгарылган 1,6 объемдогу Ford Focus, механика, 2800 доллар сурап жатат экен. 0553 43 79 43 деген номерлерге байланышка чыгып, ушул унааны көрсөңүздөр болот. Ал эми сиздер Матизди дагы көп сураган болчусуздар. Матиз 2 Бишкекте канча турат деп сурагандар көп болду. 2007 жылы чыгарылган 0,8 объемдогу 135 000 сом срочно сатылат экен. 135 000 сомго Матиз, арзан Матиз экен чын эле. Көрүңүздөр, издеп жүргөндөр болсо, көргүлө, чалгыла, алгыла, айдагыла. 2003 жылы чыгарылган механика, 1,6 объем, 2800 долларга Ford Focus сатылат экен. 0550 50 91 29 деген номерде турат. Ал эми бул жерде болсо Nissan Primera деген унаа турат. 2002 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 2700 доллар. 0550 50 91 29 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Эми биз бул жакта турган Мерсти көрсөтөбүз. Мерс автомат, 2,4 объем, 2000 жылы чыгарылган, баасы 5800 доллар. 0552 62 44 15 жана ошка номери дагы бар экен. Мерсти издегендер болсо, көрүңүздөр. Бул жерде дагы Ford Focus дагы бар экен. 2003 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 2700 доллар. Сиздерге бат баттан көрсөткөнгө аракет кылалы. Ал эми бул жерде 96 жылы чыгарылган 2,6 объемдогу Audi A6 жашыл түстөгү турат. Баасы 4300 доллар. Көрүңүздөр, жашыл түстөгү, бирок зың экен да, бирок состояниясы чын эле абалы жакшы экен. Ал эми ушунун жанында A6 универсал көк түстөгү, 2,6 объем, 95 жылы чыгарылган, механика, 4000 доллар. Мунун жанында C4 универсал турат, кызыл түстөгү, 92 жылы чыгарылган, 2,6 объемдогу, 190 000 сом. Жакшылап көрүп алыңыздар. Биз сиздерге бул жактагы Мерсти көрсөтөбүз. 124, 90 жылы чыгарылган, 2,3 объемдогу, 165 000 сом сурап жатат экен. Коробкасы автомат, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул жерде Гольф 3 турат, көк түстөгү, 120 000 сом сурап жатат экен. 94 жылы чыгарылган, 1,6 объем Гольф 3. Бул жерде дагы бир жашыл түстөгү Гольф 3 турат. Абалы чынында зың экен, көрүп турасыздар. 1,8 объем, 95 жылы чыгарылган, коробкасы механика, 190 000 сом. 0772 41 64 00, 0554 50 05 53 деген номерде турат ушул жерде. Мына көрүңүздөр, бул жактардагы ал эми бул жакта болсо ак түстөгү универсал Passat үлгүсүндөгү унаа турат. 89 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 120 000 сом. 0706 89 02 89 деген номерде турат. Биз бул жакта дагы бир Матиз, кызыл түстөгү Матиз 2 турат. 130 000 сом деп жазып коюптур. Телефон номери 0709 46 47 75 деген номерде. Биз бул жерде турган Ford Focus'тун дагы бир универсалын көрсөтөлү. 2001 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 170 000 сом. Мына жакшылап көрүп алыңыздар, кара түстөгү Ford Focus. Биз мындан ары сиздерге Opel Zafira'ны көрсөтөбүз. Opel Zafira'ны дагы көп сурагандар болду. 2002 жылы чыгарылган, 1,6 объемдогу. Состояниясы отлично экен, 2800 доллар. Opel Zafira. Бул жерде Лада турат. 99, 21.09.99. Пробег оригинал, 2003 жылы чыгарылган, 1.5 объем, электропакет, центральный замок, 140 миң сом. 0553 88 89 48 деген номерлерге байланышка чыгып, ушул Ладаны көрсөңүздөр болот. Биз бул жактагы Пассатты көрсөтөлү. Кара түстөгү, 93 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 190 миң сом. Кузов абалы жакшы экен. Пассатты издеп жүргөндөр болсо, көрүңүздөр. Биз бул жерде дагы бир Nissan Almera унаасын көрсөтөбүз. Автомат, 2001 жылы чыгарылган, 1.8 объемдогу, 2900 доллар. Бул жакта Mazda Demio'нун сол рулду, 1.3 объем, 2003 жылы чыгарылган, 1.5 объемдогу, баасы 2900 доллар экен. Мына көрүңүздөр, бизден алыстабай туруңуздар, биз дагы көрсөтөбүз. Ал эми бул жерде сиздерге Mercedes Benz'ти көрсөтөбүз. 2001 жылы чыгарылган, 4.3 объемдогу экен. Абалы чынында жакшы. Автозавод. Мына сыртынан кузовтарын карасаңыздар, мына чынында урулган, жасалган жери жок экен. 4.3 объемдогу Мерсти издеп жүргөндөр болсо, көрүңүздөр. Баасы 7000 доллар сурап жатат. Үстүндө люк дагы бар. Мерс. Бул жерде Гольф 3 турат. Орусский номерде, 26 93 деген номерде. 95 жылы чыгарылган, 2 объем, баасы 2800 доллар. Телефон номерин жакшылап жазып алыңыздар. 2,5га берилет. 2,5га бересиз. Сомго канчага бересиз, сомго? 170. 170ке бересиз. Ички салондарын дагы көрсөтүп коеюн. Что это было? Мына көрүңүздөр. Бул жерде Audi A4 турат. Ушул Audi A4 дагы сиздер көп сурадыңыздар, комментарийде көп калтырдыңыздар. Сиздерге азыр көрсөтөбүз. Үстүндө люк дагы бар экен. 99 жылы чыгарылган, 1.6 объем, баасы 2500 доллар. 0555 23 74 74 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот ушул унааны. Биз ал эми бунун жанында Volkswagen Passat B5 унаасын көрсөтөбүз. 2001 жылы чыгарылган, 2 объем. 4300 доллар экен. Бул жерде жашыл түстөгү Volkswagen Passat универсал B4ни көрсөтөбүз. 94 жылы чыгарылган, 2 объем. Тилекке каршы, баасын жыртып салыптыр. Чалып сурап көрүңүздөр, бирок чынында абалын сурасаңыздар, жакшы экен. Состояниясы отлично көрүнүп турат. Ал эми бунун жанында дагы бир Passat дагы сонун. Бирок чынында мен мактабай эле, бирок чынында жакшы эле көрүнүп турат. Эгерде издеп жүргөн болсоңуздар, көрүңүздөр. 90 жылы чыгарылган, 273 миң километр жүргөн, 1.8 объемдогу, один хозяин экен. «Сергей, звоните» деп жазып коюптур. 0553 104 790. Баасы 165 000 сом. Көрүңүздөр. Эми сиздерге акырында ушул Mercedes Benz Авангардты көрсөтүү менен жыйынтыктайбыз. Бул унаанын баасы жазылбай калыптыр. Эгерде кызыккандар болсо, чалып сурап көрүңүздөр. 2001 жылы чыгарылган. Объем 4.3 экен. Бул унаанын дагы объем 4.3. Издегендер болсо, көрүңүздөр. Сырты жагынан кузовдору жакшы. 10-16 расход кылат деп жазыптыр. Мына ушундай, достор, биз менен бирге болуп туруңуздар. Сиздерге мыналардын бааларын көрсөттүк. Кийинки чыгарылышка чейин бирге болуп туруңуздар. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.